Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 13 июлда Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине Жалал Абад облусунун Аксы районунда кече түшкөн селдин кесепетин тез арада жоюу боюнча бардык зарыл чараларды көрүүнү тапшырды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Ошондой эле табигый кырсыктан улам жабыркаган элге тийиштүү жардам көрсөтүү милдети коюлду. Мамлекет башчысы Жалал Абад облусунун Аксы районунда жүргөн селдин кесепетинен улам каза болгондордун жана жабыркагандардын үй-бүлөлөрүнө көңүл айтты. Садыр Жапаров бүтүндөй өлкө жаратылыш кырсыгынан улам жакындарын жоготкон кыргызстандыктардын оор кайгысын тең бөлүшүп жаткандыгын баса белгилеп, бардык жабыркагандар тезирээк сакайып кетет деп үмүттөндүрөөрүн билдирди. Кырсыктан жабыр тарткандардын бардыгына мамлекет тарабынан колдон келген колдоо көрсөтүүлөрү белгиленди. Түндө 6 жаран табылып, үйлөрүнө жеткизилип берилген. Азыркы мезгилде өзгөч чакырлар министрлигинин кызматкерлери менен жана жергиликтүү тургундар менен биргеликте 3 жашар баланы издөө иштери жүргүзүлүп атат. Мындан сырткары Жаңы Жол айыл өкмөтүнөн дагы 1 жаран агып кеткен. Ал жерде өзгөч чакырлар министрлигинин кызматкерлери менен жергиликтүү тургундар менен биргеликте 6 тарапта дагы жумуш жүрүп атат. Жайлоодон селден түшкөн жерде бир үй болгон, жана чатырга окшогон үй. Ошол жерде 7 адам болгон экен. Эң улуусу 58 жылкы эже, анын кызы болуптур 81 жылкы, анан калгандары неберелери. 6 үй бүлөдөн болуп атат. Бирөөсү конокко барган бул жерден.